Анан отуруп алып, үйдө отуруп алып, баатыр болгон, үйдө отуруп алып, кыйкырган, өкүргөн опоңой эле. Ошондуктан мен айтып атам, эгерде биз мамлекеттик институттарды шайладык, бекиттик, дайындадык, иштеп атышат да, алардын мөөнөтү бар. Анан аларды биз жөн эле ошол макамды алып алып, бүт жакшылыктарды көрсүн дебестен дагы стратегиялык маселелерди да чечсин деп биз ошондой мүмкүнчүлүк ыйгар муктарды бердик да. Эми ушундайга келгенде сүйлөшүүлөр жүрүп аткандан кийин, талаш тартыш болуп аткандан кийин ошол институттарга биз ишенишибиз керек да, биз өзүбүз шайлаган институттарда. Ошол эле жогорку кеңеш, ошол эле президент, ошол эле ошол комиссия ушу менен иштешип аткан. Анан баарыбыз ошол жерге кошо киришип алып, көрсөт документти, биз азыр биз чечебиз деп отурсак, анархия болот да. Анархиянын аркасында эч качан жакшылык болбойт.